Урматтуу биздин каналдын катталуучулары, биздин көрүүчүлөр, жаңы эле биздин каналыбызга бир видео келип түштү. Бул Бишкекте, Ак үйдүн астында тартылган. Биздин бир Кыргыз Республикасынын бир жараны жаңы чыккан мыйзамдарга өзүнүн каршы пикирин билгизип, бир мындай ачуулуу бир өзүн бир көргөзүп, жаңы эле Ак үйдүн воротасынын түбүнө бир оозго айткыс нерсе менен мындай какырып, түкүрүп, анан 5500 сом акчасын көргөзүп кетти. Бул да болсо бир эл туура эмес кабыл алды бул Кыргыз Республикасы кабыл алган мыйзамдарды. Ошондуктан мен сиздерге азыр ошол видеону коюп берип. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Мына ушул мамлекет башчыларыбыз чыгарган закондор кыргыз мамлекетин оңдой турган болсо, мен дагы өзүмдүн салымымды кошуп кетким келип атат. Ушул мамлекетти уурдап жеген, ичкен жана карызга батырган биздин байкелерибиздин жана ушул мамлекет башчыларында иштеп кеткен ушул жегичтердин жана колунан эчтеке келбей сүйлөгөндөрдүн урматына мына карап тургула. Мына 5500 сом штрафыңарды келип алып кеткиле. Ушул ичип жегичтер жана сүйлөп колунан эчтеке келбеген адамдардын бетине давно түкүргүм келип жүргөн. Мына силерге ошол возможность келди мага. Мына ушундай биздин жараныбыздан ушундай кайрылуу келип түштү. Рахмат чоң сиздерге.